Алибаев Нурболот. Азыр Миссисипи университетинде бизнести башкаруу факультетинде окуп жатам. Бул университет үчүн айта кетсем, Миссисипи университети Миссисипи штатында жайгашкан. Ушул штаттын эң мыкты университети болуп саналат. Учурда Америкада билим алып жаткан 17 жаштагы Нурболот Алибаев үчүн бул чет өлкөгө алгачкы сапары. Ал бир ай мурун Баткен облусунун Бужум айылынан барып, учурда Миссисипи университетинде студенттик жашоосун баштап жатат. Мен негизи жети университетке тапшыргам. Алардын ичинен ушул Миссисипи университетине скидканы көп алгандыгым үчүн жана ушул университеттин рейтинги жакшы болгондугу үчүн тандадым десем болот. Нурболот окууга тапшыруу учурунда бир топ эле кыйынчылыктарга туш болгонун жашырбайт. Документ иштеринде да маселе жаралган, бирок ага туура жол көрсөтүп, кеңеш берген адамдардын көмөгү тийгенин белгилейт. Негизи университетке тапшырып жатканда эң кыйын процесс бул документтерди топтоо да. Бирок консалтинг компаниясынын жардамы менен мен үчүн бул процесс анчалык деле кыйын болбоду десем жаңылышпайм. Азыркы бүтүрүүчүлөргө кеңешим: университетти туура тандагыла демекчимин. Скидкасын карагыла, кооптуу эле жерде жайгашканбы жана университеттин рейтинги кандай. Каарманыбыз келечекте Америкадагы Айви лигасынын университеттеринде билим алып, тажрыйба топтоп, Кыргызстанга келип билим берүү системасын жакшыртууну көздөйт. Азыр ал үчүн талыкпай окуп, эмгектенип жатат. Сиз дагы чет өлкөдө окууну эңсеп, өзүңүздүн, балаңыздын келечегин ойлоп жаткан болсоңуз, 18-октябрда өтчү Ask Fair 7 иш чарасына катышсаңыз болот. Саамалык Ош шаарында өтөт жана кирүү акысыз. Анда АКШ, Европа, Канада жана Азиянын университеттеринин өкүлчүлүктөрү менен жолугушууга, жеке кеңеш алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт.